она предназначена для обезвреживания самодельно взрывных устройств из взрывоопасных предметов на расстоянии 1-2 метра, 1-2 метров, и взрывчатое вещество до 2 килограмм, он может спасти жизнь сапера, если вдруг взорвется. Мамлекеттин коопсуздугу жана туруктуулугу чек араны коргоодон башталат. Нурбек Жангазиев номер 738-19 аскер бөлүгүндө кызматта. Негизги милдети коргонуу же чабуул коюу мүнөзүндөгү аскердик аракеттерди инженердик жактан камсыз кылуу. Өзү буга чейин 3-4 жолу колдо жасалган жарылуучу заттарды зыянсыздандыруу аракеттерине катышкан. Көбүнчө жарылуучу заттарды зыянсыздоо учурунда көп колдонулат. Колдо жасалган жарылуучу заттарды азыр өзүңүздөр көрүп аткандай эле дүйнөдө террористтик өтө көбөйүп кетти. Колдо жасалып жарылган жарылуучу заттарды көп колдонулат. Ошого каршы буюмдуктор, ошолорду зыянсыздоого жана ошолорду чалгындоп, табып, издеп табуу үчүн арналган буюмдуктор. Мындай аскердик инженердик техникалар кыргыз армиясынын 30 жылдыгына карата уюштурулган салтанатта көргөзмөгө коюлган. Анда 3 түрлүү атайын күжүрмөн багыттагы совет мезгилиндеги курал-жарактар жана оптикалык приборлор дагы эл назарында болду. Спецподразделенияларга бул 90-жылдан өйдө чыгарылгандар. Ал эми советтик образцалар болсо, бул 90-жылкыга чейинкилер, 1960-жылкыдан өйдөлөр. Ал эми китайский образцалар болсо, 2000-жылкыдан бул жаңы куралдар болуп эсептелинет. Куралдуу күчтөрдүн күнү өлкөдө жыл сайын 29 майда белгиленет. 1992 жылы бул күнү президенттин жарлыгы менен республиканын аймагында жайгашкан мурдагы Советтер Союзунун аскер бөлүктөрүн өлкө өз карамагына алган. Бул куралдуу күчтөрдү түптөнүн жана мамлекеттин коопсуздугун камсыздоонун башы. Кыргызстан түштүк аймагына эл аралык террористтик топтор басып кирип, мамлекеттин бүтүндүгүнө коркунуч жаралган. 1999-2000 жылдар Баткен окуялары. Ошол мезгил кыргыз армиясы үчүн биринчи согуштук тажрыйба. Мамлекеттин эгемендүүлүгүн сактоо жолундагы чоң сыноо болгон. 30 жыл аралыгында кыргыз армиясы оор учурду башынан өткөргөн. 90-жылдардан кийинки каатчылык аскерлердин турмушуна өз запкысын тийгизди. Күчтүү аскердик техника, курал-жарак түгүл, жарытылуу кийим-кече менен камсыз болбой калышкан. Бирок мунун баары артта калды. Мен өзүм 92 жылы бүтүп келгем. Ошондо мен сразу биздин Кыргызстандын аскерине түшкөм, вооружённыйчылыгачы. Ошондон бери бияктабыз. Анан кийин кыйынчылык болгон баягы то, что болгон барысы биз өзүбүздүн баягы Советтер Союзунун кийими менен калганбыз да, форма менен. Андан кийин өзүбүздүн форманы киргизе баштадык. Биринчи форманы кириштик, анан экинчи форманы кириштик, андан кийин баягы курал-жарактар, все, что касается боевой готовности, было очень трудно. А потом постепенно келип, азыр уже, Кудай шүгүр, бүгүнкү күндө бүт баары бар, бүт баарына жетиштүү. Мурат Оторов кыргыз армиясына өзгөчө көңүл бурулуп, аскер кызматчыларына шарт түзүлүп жатканын белгилейт. Өзү 35 жылдан бери аскердик кызматта. Күжүрмөн эмгеги жана өлкө коопсуздугу менен бүтүндүгүн сактоого кошкон салым үчүн куралдуу күчтөрдүн башкы колбашчысы президенттин алкышына татыгандардын арасында. Биринчиден вооружение военной техники боюнча, социалдык тармактар боюнча, кийим кече боюнча, тамак аш боюнча, жатаканалар боюнча жетишкендер көп. Садыр Жапаров кыргыз армиясы өлкөнүн аймактык бүтүндүгүнө каршы багытталган аракеттерге бөгөт коюуга жөндөмдүү экенин белгиледи. Айтымында бүгүнкү күндөгү кыргыз армиясындагы жоокерлер фашизмдин жайылышын токтоткон улуу жеңиш ээлеринин татыктуу мураскерлери. Мен кыргызстандыкмын деп сыймыктанган ар бир жаранды, жалпыбызды бир гана асыл максат кубаттуу жана күчтүү Кыргызстанды куруу милдети бириктирип турат. Ал милдет Кыргызстан деген керемет жерибизди көп этностордун өкүлдөрүнүн айланасына топтогон меймандос элибиздин бейпилдигин сактоодон мекенге ак кызмат өтөп керек болсо өмүр жашоосун арноодон башталат. Мына ушундай улуу милдетти оор жүктү Айкөл Манастын урпактары болгон кыргыз армиясынын кайраттуу жоокерлери татыктуу көтөрүп келе жатасыңар. Улуттук коопсуздукту камсыз кылуу үчүн куралдуу күчтөрдү чыңдоо эң башкы милдет. Бул багытта 2021 жылдын 20-декабрында Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугунун жаңы концепциясы бекиген. Мамлекет башчы билдиргендей, жакынкы күндөрдө коопсуздук кеңешинде аскердик жаңы доктринанын долбоору каралат. Куралдуу күчтөрдүн ишин ар тараптуу камсыздоо, айрыкча аскердик мүмкүнчүлүктү жогорулатуу боюнча чечимдер кабыл алынат. Жоокерлерибиздин өлкө башына түшкөн кыйын күндөрдө
el жерибиздин коопсуздугун камсыз кылууга аттанып, душмандар менен кагылышууда көрсөткөн каармандыгын дайыма эскерип турабыз. Тынчтык жана бакыбатчылык үчүн өзүнүн өмүрүн арнаган уулдарыбызды унутууга акыбыз жок. Аскердик каада-салттагы 3 негизги адеп-акылактык түшүнүктү ата мекен, ар-намыс, атуулдук милдетти баалай билген. Бул ыйык түшүнүктөрдү кийинки муундарга толук жеткирип түшүндүрө алган ардагерлердин орду өзгөчө экенин эч ким четке кага албайт. Куралдуу күчтөрүбүз мекен алдындагы милдеттерин ар-намыстуулук менен аткара берерине бекем ишенемин. Былтырдан тарта аскердик техника, курал-жарактарды күчтөө аракети колго алынган. Өлкөнүн эгемендүүлүк тарыхында биринчи жолу жергиликтүү аймакка ылайыкталган жаңы аскердик техника толугу менен бюджеттик каражатка сатылып алынды. Өткөн жылы аскер кызматкерлеринин кызматтык маянылары жогорулатылды. Акчалай төлөмдөрдү, анын ичинде куралдуу күчтөрдүн жарандык кызмат адамдарынын эмгек акысын жогорулатуу боюнча жаңы сунуштар каралууда. Президент нашей республики Садыр Жапаров уделяет большое внимание нашим вооруженным силам. Бүгүн Кыргыз Республикасы үчүн абдан маанилүү дата. 30 жыл кыргыз армиясы үчүн оңой болгон жок. Ошентсе дагы азыр президент аскердик техникаларды күчтөө боюнча көп аракеттерди жасап жатат. Бул Кыргызстандын бүтүндүгүн сактоодо абдан маанилүү нерсе. Кыргыз Республикасынын аскердик бөлүктөрү өлкө аймагында гана эмес, эл аралык милдеттенмелердин алкагында чет мамлекеттерде дагы өздөрүнүн милдеттерин татыктуу аткарышууда. Куралдуу күчтөр кыйын мезгилдерди башынан кечирсе дагы, өлкөнүн аймактык бүтүндүгүнө каршы багытталган кандай гана аракеттер болбосун, бөгөт коюуга жөндөмдүү экендигин 30 жылдык тарых тастыктап турат. Бактыгүл Султанбек кызы Азамат Жапаков, Алатоо 24, Жумагайрык.